Жарык деген эмне? Жаркын жашоо, караңгылыктан алып чыккан жол чырак. Жарык — бул заманбап жашоонун булагы. Ооба, биз адамзаттын тарыхындагы олуттуу революциялык бурулуш болгон электр энергиясы туурасында сөз кылуудабыз. Азыр электр энергиясыз дүйнөнү, деги эле жашоону элестетүү мүмкүн эмес. Учурда абадан, суудан кийинки эле зарыл нерсе бул электр энергиясы болуп калды. Дал ушул абдан маанилүү тармак туурасында алдыда сөз болот. Алгач тарыхка көз чаптыралы. Кичи Аламүдүн ГЭСинин иштеп жатканына дээрлик бир кылым болду. ГЭС Бишкек шаарынан 15 чакырымдай алыстыкта жайгашкан. ГЭСтин долбоору 1916-жылы эле башталып, бирок ар кандай жагдайларга байланыштуу 1928-жылдын 26-декабрында гана биринчи агрегаты, ал эми 1929-жылдын 19-январында экинчи гидроагрегаты ишке берилген. Айтмакчы, ГЭСте азыркы күнгө чейин 1913-жылкы гидроагрегаттар кызмат кылып келет. Башкача айтканда, жабдууга 110 жыл болуп калды. Негизинен Кыргызстанга электр энергиясын өндүрүү 19-кылымдын аяктарында эле келген. Бирок ал убакта көбүн эсе калк үчүн эмес, кайсы бир завод, фабрикаларды иштетүү үчүн дизелдик электр станциялары болгон. Бара бара бул тармак акырындап өнүгүп, кичи ГЭСтер жана жылуулук электр борборлору курулуп баштаган. Алардын ирилерин санап өтсөк: 1914-жылы Ош шаарында 55 киловаттык Чакан ГЭС курулган. 1931-жылы Фрунзе шаарында 232 киловатт кубаттуулуктагы дизелдик электр станция ишке кирген. 1936-жылы Кадамжайда 320 киловатт кубаттуулуктагы ГЭС ишке кирген. 1937-жылы Фрунзедеги экинчи дизелдик электростанция ишке кирген. 1948-жылы 2,5 мегаватт Ала Мүдүн 2 ГЭСи ишке берилген. 1950-жылы Кажы Сай жылуулук электр борборунун курулушу башталып, 1951-жылы эки турбоагрегаты ишке киргизилген. 1953-жылы Ала Мүдүн 4 ГЭСинин 1070 киловатт кубаттуулуктагы агрегаты иштей баштаган. Байкалып тургандай, көп болсо 1 мегаватт же 2 мегаваттык электр энергиясын өндүрүү станциялары жер жерлерде курулган. Ал эми 50-жылдардан бери карай энергетикадагы чоң бурулуштар башталып, электр энергиясын өндүрүү үчүн Нарын дарыясына бир нече ири ГЭСтерди салууга аракеттер көрүлөт. Токтогул ГЭСи, 1200 мегаватт, 1962-жылы курулуу иштери башталган, 1975-жылы ишке кирген. Күрпсай ГЭСи, 800 мегаватт, 1974-жылы куруу иштери башталган, 1981-жылы ишке кирген. Таш Көмүр ГЭСи, 450 мегаватт, 1981-жылы куруу иштери башталган, 1985-жылы ишке кирген. Шамалды Сай ГЭСи, 240 мегаватт, 1986-жылы куруу иштери башталган, 1992-жылы ишке кирген. Үч Коргон ГЭСи, 180 мегаватт, 1956-жылы курулуу иштери башталган, 1961-жылы ишке кирген. Ат Башы ГЭСи, 40 мегаватт, 1963-жылы курулуу иштери башталган, 1970-жылы ишке кирген. Гүлдөп өнүгүп келе жаткан энергетика тармагы Кыргызстан эгемендик алгандан кийин бир заматта токтоп, ГЭС курмак түгүл, айылдардагы подстанцияларды алмаштырууга чама чаркы чектелип калат. Бир жагынан эл электр тогун уурдап, экинчи жагынан электриктер өздөрү жоготуулардын санын өстүрүшөт. Натыйжада энергетика тармагы жыл санап кризиске батып, карызы өсүп, сызгап отурган. Эски трансформатор, эски линиялар, өмүрү улам азайып бара жаткан СССР курган ГЭСтер. Бирок бир да өкмөт элге жаман көрүнгүсү келген эмес. Оппозицияда жүргөн маалында шайлоолордо электр энергиясынын баасын түшүрөбүз деп популисттик кадам менен бийликке келип, анан ошол айткан сөзүнөн кайта албай кыжалат болушту. Кыскасын айтканда, өйдө тартса өгүз өлөт, ылдый тартса араба сынат макалындай эле, мурдагы бийлик башындагыларга «өлбө, жаным, өлбө» позициясында энергетика тармагына карыз алып берип болсо да, эптеп жарыкты өчүрбөй кармоо керек болгон. Бирок ооруну жашырсаң, өлүм ашкере кылат дегендей эле, энергетика тармагы алынган карыздар менен өнүгүп кеткен жок. Энергетикалык кризис жыл санап күчөй берди. Убакыт өткөн сайын элдин саны өсүп, жаңы конуштар пайда болуп, өндүрүштүк талаптар жогорулап, электр энергияга болгон муктаждык өстү. 1991-жыл: 9 миллиард 679,5 миллион киловатт саат. 2000-жыл: 12 миллиард 53,8 миллион киловатт саат. 2010-жыл: 10 миллиард 479,6 миллион киловатт саат. 2020-жыл: 15 миллиард 370,2 миллион киловатт саат. Карыз аркасынан карызга баткан тармак өзүнөн ашпаса, кайсы ГЭСти курмак эле? 2009-жылдары Советтер Союзу баштап койгон Камбар Ата 2 ГЭСинин бир агрегатын араң ишке бергенден башка бир дагы электр энергиясынын булагы боло турган станция курулган жок. Кытайдан алынган 386 миллион доллар кредитке Бишкек жылуулук электр борборунун модернизациясы болсо, оңбогондой коррупциялык схема менен ишке ашканын коомчулук билет. Ошентип, 2020-жылы бийликке жаңы келген команда карызы очойгон, жабдуулары эскирген, электр энергия таңкыстыгы жогору тармакты кабыл алды. Дароо аракеттер башталып, чү дегенде эле 50 чакан ГЭСти куруу тапшырмасы коюлуп, ага мамлекет тарабынан шарттар түзүлдү. Эл болсо, албетте, ишенген жок. 30 жылдан бери бир ГЭС кура албаган өкмөт 50нү кантип курат деп, катардагы популисттик кадам катары баалашты. Бирок Садыр Жапаров башында турган команда сөздү иш менен далилдөөгө өттү. Киловатт электр энергия Талас элине бериле баштады. Быйыл мамлекет 25 мегаватт кубаттуулуктагы Баласаруу ГЭСин куруп, ишке киргизди. Жалал Абад облусунда кубаттуулугу 9,6 мегаватт Кайнама 1 ГЭСи, 6,7 мегаватт кубаттуулуктагы Көк Арт чакан ГЭСине старт берилди. Ысык Ата 1 чакан ГЭСи да ишке кирди. Ал эми жылдын акырына чейин дагы 10 чакан ГЭС курулуп бүтүп, иштей баштамакчы. Мындан тышкары, Нарын районунун Куланак айылына жакын жерде кубаттуулугу 100 мегаватт болгон дагы бир ГЭС курулууда. Бул ошол облустагы эң чоң ГЭС болуп калмакчы. Айтмакчы, өкмөт азыр жаңы ГЭСтерди куруудан тышкары, союздан калган ири ГЭСтерди модернизациялап, жаңы кубаттуулуктарды кошууда. Алсак, Токтогул ГЭСин реконструкциялоонун аркасында анын кубаттуулугуна дагы 240 мегаватт кубаттуулук кошулат. Учурда эки агрегат модернизацияланып, 120 мегаватт кошулган. Азыркы учурда биринчи гидроагрегатты реабилитациялоо иштери жүргүзүлүп, ал эми үчүнчү гидроагрегатты реабилитациялоого даярдык көрүү иштери жүргүзүлүүдө жана анын жыйынтыгында ГЭСтин жалпы кубаттуулугу 36 мегаваттка жогорулашы күтүлүүдө. Бүгүнкү күндө төртүнчү гидроагрегатты реабилитациялоо иштери аткарылып жатат. Долбоорду аяктоо 2027-жылга пландалууда. Буга чейин 40 мегаваттык жалпы долбоордук кубаттуулук менен иштеген Ат Башы ГЭСин реконструкциялоо долбоорунун алкагында станциянын гидроагрегаттары толук алмаштырылып, жалпы кубаттуулук 40 мегаваттан 45,7 мегаваттка жогорулатылган. Аны менен республика боюнча 15 чакан ГЭСтердин курулушу жүрүп жатат. Аларды санап отурбайлы. Андан көрө ири ГЭСтер тууралуу айта турган болсок, ал Камбар Ата 1 ГЭСин курууга дымактуу кадамдар ташталды. Кубаттуулугу 1860 мегаватт болгон бул ири ГЭС ишке берилсе, Токтогул ГЭСинен дээрлик 500 мегаватт көбүрөөк. Ал эми Күрпсай, Таш Көмүр, Шамалды Сай, Үч Коргон, Камбар Ата 2 жана Ат Башы ГЭСтери бириксе да, анын кубаттуулугуна жетпейт. Мына ушундай кылым долбоорун кыргыз өкмөтү 8 жыл ичинде куруп бүткөрүү планын коюуда. Ал үчүн атайын жакында эле Венада эл аралык энергетикалык форум өтүп, инвесторлор менен сүйлөшүүлөр кызуу жүрүүдө. Мурда Камбар Ата ГЭСинин курулушуна салкын караган коңшулар менен мамиле жакшыргандыктан, ГЭСти Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан менен бирге куруу боюнча келишимге кол коюлду. Анын үстүнө өкмөт да кайырчыдай карыз сураган жери жок. Башталышындагы аракеттерге 500 миллион АКШ долларын салып коюп, калган курулуш иштерин толук бүткөрүүгө өнөктөштөрдү чакырууда. Азыркы өкмөт Кудай берген дарыяларыбызга ГЭСтерди куруу менен чектелип калган жок. Президент Садыр Жапаров альтернативдүү электр энергия булактарын изилдөөгө тапшырма берген. Альтернативдүү дегени күн жана шамалды да текке кетирбей, андан электр энергиясын алуу. Бул багытта да иштер активдүү жүрүүдө. Азырынча жалпы кубаттуулугу 430 киловаттты түзгөн беш чакан күн электр станциясы курулуп, ишке берилди. Алдыда болсо ири күн электр станциялары курулуу алдында турат. Ысык Көл облусунда жалпы кубаттуулугу 3800 мегаватт болгон 11 күн электр станциялары куруу иштери жүрүп жатат. Жалал Абад облусунда 620 мегаватт кубаттуулуктагы суу үстүндө калкып жүрүүчү күн электр станциясын куруу пландалууда. Баткен облусунда жалпы кубаттуулугу 2250 мегаватт алты күн электр станциясын куруу иштери башталуу алдында турат. Таласта 100 мегаватт күн электр станциясын куруу үчүн жер маселеси чечилди. Нарын облусунда 250 мегаватт кубаттуулук бере турган күн жана шамал электр станциялары курулмакчы. Күндөн тышкары Кыргызстанда шамалдын энергиясын пайдалануу үчүн да чоң аракеттер көрүлүүдө. Ысык Көл жана Баткен облустарында жалпы кубаттуулугу 3400 мегаватт болгон шамал электр станцияларын курууга аракеттер башталды. Туура башкаруу, мамлекеттик бюджеттин өсүшү ГЭСтерди куруп гана тим болбостон, электр чубалгыларын жаңылоо, подстанцияларды убагында ремонттон өткөрүү сымал кечиктирилгис чараларды аткарууга өбөлгө болду. Мындан тышкары, мурда жөө жалаңдап жүргөн энергетиктерге техникалар байма бай алынууда. Крандар, жүк ташуучу атайын техникалар, ошондой эле жеңил автоунаалар биринен сала бирине алып берилип жатат. 2021-2023 жылдары 347 даана атайын техникалар сатылып алынды, жети даана 110 киловольт көмөк чордондор курулду, 2882 чакырым аба чубалгылары тартылды жана реконструкцияланды, 726 даана кошумча трансформаторлор орнотулду, 1349 чакырым 0,4 киловольт аба чубалгылары СИП 2ге которулду, сегиз даана 100 киловаттык дизелдик генераторлор сатылып алынды, эки райондук электр тармактарынын имараттары курулду, дагы алты райондуку жаңыланууда. 2021 жылдан бери 210 000 даана акылдуу электр эсептегич орнотулду. Ушуну менен Кыргызстан боюнча жалпысынан 423 000 даана акылдуу электр эсептегичтер орнотулду. Бул иштердин баары мамлекеттик каржылык колдоонун аркасында ишке ашты. Анткени башында айткан энергетика тармагындагы компаниялардын 137 миллиард сом карызын мамлекет өз мойнуна алып, өз оокаттарын өзү кылуусуна көмөктөшкөн менен, азыр деле энерго компаниялар тапкан акчасын өнүгүүгө жумшай алышпайт. Анын себеби тарифте. Карапайым калк үчүн колдонгон электр энергиясынын жарым акчасын өкмөт азырынча мойнуна алууда. Мунун себеби алгач карапайым калктын жашоо деңгээлин, айлык маяналарды, пенсияны көтөрүп алууну максат кылынган. Маселен, бул жылга 9 миллиард сомго жакын каражат дал ушул энергетикадагы таңкыстыкты төлөө үчүн коротулат. Анын үстүнө азыр мамлекеттик бюджеттин деңгээли башка. Карыздарды төлөп, андан башка да муктаждыктарды чечип, ашканын Камбар Ата 1 ГЭСи, Кытай Кыргызстан Өзбекстан темир жолу сымал мега долбоорлорго салууга да жетет. Жалпылап айтканда, кыргыз өкмөтү суудан, күндөн, шамалдан электр энергиясын колдон келишинче көп өндүрүүгө негизги басым жасап жатат. Эмнеге дебейсизби? Эмнеге дегенде, электр энергиясы бул баардык турмуш тиричиликтин, бакубаттуулуктун булагы. Электр энергиясыз азыр бир да завод, фабрика иштей албайт. Кайсы мега долбоор болбосун, ал электр энергиясына муктаж. Ошол эле туризм болсун, ошол эле машина куруу болсун, эмнени гана айтпа, баарынын иши электр энергиясынан көз каранды. Муну азыркы президенттин командасы так түшүнүп, кечиктирилгис чара көрүп, бир убакта чала жан болгон энергетика тармагы азыр буттан туруп келе жатат жана жакынкы жылдары Кыргызстан энергетикалык державага айланат.